Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, достор, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, Аргымак каналыбыздын катталуучулары, баарыңыздарга ноокаттан салам айтамын. Бүгүн буюрса 21-сентябрь 2025-жыл. Адаттагыдай эле мен сиздерге бүгүн ушул ноокаттагы өспүрүм тайлар, анан эң башкысы мына ушундай кулундардын бүгүнкү ноокаттагы баалары кандай, бери билип берип чыгайын. Анан негизи бүгүн соода жакшы болуп атат, айрыкча мына ат базарда. Ат базарды башка чыгарылыш болот, билесиздер, чоң аттарды, анан кулундар дагы бир башка чыгарылыш болот. Эми кулундарды бери бааларын билип берейин. Эң арзан кулун канча болот, эң кымбат канча болот? Сиздер комментарийга да жазып койсоңуздар болот. Сөз арасында мен мына ушул нерселерди тартып коеюнчу. Ассаламу алейкум, таксырлар, кандайсыздар? Кулундарыңызды бир тартып коеюн. Баардыгы бир коробу? Баардыгы бир кора. Баардыгы каяктан келди булар? Ноокаттан. Ноокаттан келеби? Эркек, ургач, аралаш? Аралаш. Ургачылар канчадан, эркектери? 65тен. 65тен. Ургачылары 50ден. 50 миңден. Давай, башкаларын бир тартып коеюн, а? Булар майдагылар дейм, а, кулдар, а? Майскийлер. Майскийлер, а? Э, буларга сатып беребиз же номерлерин беребизби? Ал жалгыздап жалгыздап сурагандар. Сатып беребиз. Сатып беребиз, а? Болду, болду. Соодаңыздар болсун. Э, казактардын дагы көрсөтүп коеюн. Так. Эми бияка өтөйлүчү. Канча мунуңуз, э? Жерде качка? 55. Эркек. Эркек. Качкасы жок экен, а? 55. Базар берди го? Базар жок азыр. Берилекпи? Эми да буюрса. Эми башталат. Болду, соодаңыз болсун. Мына ушуну сурайынчы мына. Ооба, канча мунуңуз? Ассаламу алейкум. Бар. 75, 65. Кайсынысы 65? Мына карабы? 65. Аркы 75. Эркек какой там? Эки теңге байта. А, байтал ургачыбы? Жакшы. Бол, соодасын берсин. Э, сиздики канча бул? 50 миң. 50 миң. Эркек. Жок, ургач. А, ургач. Ургач мына. 50 миң. Баа болдубу? Ооба. Баа болду. Канча берди? 41 беришти. 41 берди. Соодаңыз берсин. 41 миң берипти мага. Э. Канча сеники, балбан? А? 90 миң экен булар. Жакшы нерсе. Эркек, а? Ургачыбы бул дагы? Ургач экен. Мына ушундайларды алып чоңойтуп кыргыз жылкыга аргындаштырыш керек да. Жакшы. Соода болдубу? Билбейм, адам. Элекпи? Соодасын. Сатылдыбы? А, көрүп атасызбы? Туура. Сиздики? Жок, жок, башка. Bu baytalcha ekan aka. Ургач экен. Qancha deyapsiz? Puli. 80 ming. 80 миң. 80 ming. 80 миң, 80 миң. Э, бул кулун тайлар канчадан, эркек экен, э, көтөң, э? Мен болом тартайм, тош. А, мына, мына, тош а? Жакшы тарт. Көрүш. Көрүш эми. Атың ким? Эжелериңе мактан. Нурислам. Канчада окуйсуң? А, бирге эми бардың мектепке. Азамат. Ютубтан көрөсүң өзүң да? Азамат, болду. Лайк бас. Базарга баса бер. Атаңа тай алдыргын, а? Тай миниш Лайк керек. баспай болом, мына мында лайк баспай бол. Мындай кылып кой. Уялтат. Болду, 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 болду. Так. Канчадан булар? 70тен. Мына. 70тен дейт. Болду. Эркек. Эркек. Ай, бүгүн дагы эле наркы апта кандай болсо, бүгүн дагы ошондой эле экен. Экөө тең эркек. Экөө тең эркек. Канчадан экен булар? Канчадан? Айт. Айт, көр. 161 55. 161 55. 55 кайсы? Наркыбы? 55 наркы экен. Чолпон тайлары. Мына булар. Болду, ама. Я, мынаңызга баа болдубу? Же боло элекпи? Боло элек. Боло элекпи? Баа боло элек. Жакшы. Тайлар. Тайлар, тайлар, тайлар. Бияка да атайынчы. Мынау тайлар керек. Э, мынау канча? 130 калат. Кайсысы? Экөө. 60. Сонда канчадан болот? 65тен. 65тен. 130 миң дейт. Сиздикилерчи? А? Тартып коеюн эми. Мынабыз кийинкиси окшойт, а мына? Наркы майский. Эркек экөө тең? Эркек. Экөө эркек. Мына ошо канча берди бу? Берди базар? Бере элекпи? Илгинде үй күчүк болуп калат экен. Калак айдасаңыздар үйгө келип. Так. Ого, мына тайларды сурайынчы, мына тайларды. Мына кулундар. Э, канчадан кулундар? Биягына да атайынчы. А? 50дөн? Эркек барбы? Ооба. Ого, умтулат, умтулат. 50 миңден дейт. 50дөн. Э, сиздики канча экен? 50. 50 миң. Эркек, а? Эркек, э? 50 миң. Базар берип окшойт, а? 46. 46 бербеди. Жакшы. Соодаңыз берсин. Биякта эле. Кайсы дейт? Чекедегиби? Ургач. Ооба. 44 болду, А, 44. а? 8, 8, 8, 8, 8. Мага кайды, мага 44 миң. Мага бере турган болуп калды. Жок, 4000 кылам. Өтүктүн пайдасы жакшы. Өтүк пайдасы дейт да, болсо. Ургач экен. Тебеткен бирок. Мындан да жүрөт. Болду, болду, тартабыз азыр. Тартабыз, тартабыз. Я, канча бул? Баксыр? 100 миң кам бар. 100 миң. Телефон номерди айтайынбы? Болду, айтып коеюн, кызык болсо. 23 менен 91 91 90. 91 91 90, 23 менен. Ооба. Ургач эркекпи? Эркек, э? Эркек. Каны чыкканы? Шок тай, портерде кичине шоктон. А, Портерде кичине уруп алды. Породасычы? Бишкек. Торгандай. Кандайсыз? Жакшы, жакшы, кантасыз? Бишкек дейт. Кызык болсо көрөсүздөр. Мына кулундарчы? Э, кулундар канчадан? Балбан? 70тен. 70тен. Эркекпи, чөө тең? Жок, ургач. Ургачы, чөө тең? Э, эми тартайлы, кайсы баа болуп атат? Мен туппам. Чекедеги канча берилди? 80 берилди. 80? Э, бул чөө тең эркек, а? Мына карага 80 миң берип атыппыз. Ооба, тартып атабыз. Ооба. Аламкы бар. Мен сен подписчигиңмин. Болду. Колдоп тура. Көрүштүк, а? Көрүштүк. Я булар орус му? 80. Соода болуп атат. А. Жакшы экен бул кулундар, э. Кызыккандарга номер беребизби? Кулундарды жактыргандарга? Мен телефонум иштебей калды. Берип коюш керек, э. Болду. Так, эми бияка өтөйлү. А, номерини болду, бере берсинчи. Канча беле? 98 мен. 0998, аха. 11 11 01 43. Канча? 11 01 43. 11 01 43, а? Болду. 11 01 43 номерге байланышып. Кимге мына ушул тайлар кызык, кулундар кызык болсо, көрсөңүздөр болот. Жакшы нерселер экен. Так, эми буларды да көрөйүнчү. 110. Бул канча жаштагылар экен? Баардыгы бирби же башка? Башка. Так, биякта соода болуп атат. 1-2 миңге бир. Кайсы соода? Көп. Канча? Кулун экен? Мына кулун экен. Кулунга жакшы чагылыш көрүнөт экен. Hayır дейсе олар соту бар. Алып сатар ama. Эми кичине пайдалансын деп атат. 100 000 болот. Кулун экен, э? Эле жабак окшойт деп картатай. Кулун экен. Көрдүк, стойкасы үчүн ошончо. Эң күчтүү элдик. Кулун экен. 100 000 соода болуп атат. 100 000ге берди. Сал озураак жиберер эдик ошо. Мола турган болсо. Баягы. Ондай дебем. Жок. Я ошо пишкенден кийин берги холис. Тур эле. Мен бул тарапын ойлойм, сагын тарапын ойлоп. Бир. Бир. Сатып алады 2 миңге бере 100 000 сомго зор пул ya. Бар де, бул жерде ашыкча болсо бөлүп бере берем. Мындай. Айтпаса көп пайда кылып бере. Ha, көп. 20 ayında. Мунуку тайында мунуку. Кулакка таштап аткан ат болсо экен, бар да кошо бер. Бар да, бул таң экен пешене бар. Бар да. Я шу Алмаз бериң. 100 000 болсо алдым. Бар. Берис. Oğlum Кетип калады энди, бери. Европага кетип калдык я. Энчи кылабыз да, болсо эмне болот? Сен энчи кылмайсың, кайсын энчи кыласың? Бар котор сатасың. Болду, мен болсун. Обедкече тура берем. Болду. Өтө зор бөчө. Зор болду. 2000 сом берет дейин, алдым менен берсең. Я канча баасы? Таксыр? 105? Үчөө бир бир аркы экөө? Ha, экөө, а? Жаштарычы? Наркы эки. Бул кемтатай, жок, 1,5. Наркы кунан бу кылат. Вау, болду. Мына шунуңузду бир көрбөйлүбү? Тартып коеюн, сай ютуб па? Кандай дейсиз? Кызыккандарга номер бересизби? Ооба. Айтыңызчы. 558 0558 93 93 33 59 19 59. 59 аяк, а? Мына жакшы чагылыш көрүнүп атат. Мынау канча дедиңиз эле баасы? 105. 105. Нарык мынанчы эки? Бул дагы эки бир. Бул кызык болсо чала бересиздер. Мыналар тартып коеюн, Курбан. Ассалам алейкум, алам бар. Бул аттар тууралуу берейин маалымат. Бул аттар Аттары өспүрүм экен. Тайлар. Тайлар. Россиядан келди. Россиядан келди. Камтар досунун тайлары. Айландырып көрсөтүп коеюн. Номерлерин. Адилет, бул жаштары кандай? Жаштар, ака, 1,5 жаштар. 1,5 жаш. Апасы итальянс, ака. Жок, чындап. Эркекче. Апасы итальянский. Атасы Будёнский деп алды. Ай, бирок зор, ака. Чап аяктарын көрүн. Мына баланын пычымы да, мына баланы ham карасаңыз, бою 1,90 турат. Кулундарга кызыккандар номер беребиз, а? Бул мына көк башкабы бул? Жираф. Жираф сорту. Жо, үчөөбү бирби же башка башкабы? Жок, экөө. Мына экөө башка, а? Мыналар кызык, номер беребиз. Чистокровный, баары башка ака. Россияда, а? Номерди айтчы. 7985. А, неме, а? WhatsApp, Россия. +7995 85, а? Ооба. 800 800 41 21. 41 21. 7985, а? Башы. 7985. Мына балага кыз керек. Кайсысы сатылып кетти? Кайсы? Кайсы сатылып кетти де? А, бул башкабы? Ушулар кызык болсо чала бересиздер. Уш тай соода болду, ака. О жерге барып соода. Болду. Шарап акабы? Шарап аканын баласыбы? Окшошпойт. Айда. Байыбын тапсаңар саткыла любой жер. Базарда мындай. Шарап ака, болтабы? Канча берди? 110 берейин. 110 берейин. Далее мындай кармасаң, экиден кармабай, мындай ояк. Узунураак кармай. Базарга келгенден кийин мактап сатыш керек. А. Болду, болду, эсе. Мына кулун 100 миңге бербей коюп, кулун экен. Так, тайлар, тайлар деп. Бүгүн ушундай тайлар келиптир да, өспүрүмдөр. Жакшы, колдон келишинче тарттык эми. Эми ат базарды башка кылып тартабыз.